Beşinci mikrofon. Алтынбек. Рахмат Масалиев, бүтін Кыргызстан фракциясы. Урматтуу башка фракциянын жетекчилери. Мына бүтүн Кыргызстанга да бир комитет тийген жок, так что эгерде Айкөлдү көрсөтсөңөр көрсөтө бергиле. Керегем саңа айтам болду да сөз. Урматтуу кесиптештер, жана 1 миллион добушту БШК бир ай санады эле да. Ошол чын окшойт деп атам, ишенип атам да ошого. 86 добушту ушунча санайсыңарбы, айланайындар. Бир эртерээк бир жыйынтыгын айтпайсыңарбы? Бул кандай, бул 86 добушту ушунча санаштын өзү уят го дейм. Жары же бери деп айтпайсыңар, болбой атабы же. Атаган Кызыбай, чут угулбай атат. БШК 1 миллионго жакын добушту бир ай эсептеди эле дейм. Эми ошентип келген депутаттар эмес 86 добушту ушунча эсептейбиз дейм. Жары же бери деп айтпайсыңар, саат канча болуп кетип баратат? Акшыны убакыт керек болуп атат. Урматтуу депутаттар, астап турасыздар, азыр эсептеп бүттүк, мына чечимде окулат. Анда маалымат берип тургула, ушундай болуп атат деп. Урматтуу кесиптештер, биз бүтүн Кыргызстан талапкерлердин баарына добуш бердик. Чын дилден иштеринде ийгилик каалайбыз. Бир соту бар. Туура эмес, мындай бир тартип бузуу менен добуш берилип калыптыр. Мойнубузга алышыбыз керек. Биз ушуну эле кайрадан эле добушка коюп туруп тууралап, катышпай аткан 2 депутат ишеним каты менен добуш берүүгө тыюу салынган норма бар. Тилекке каршы бизден дагы бирөө ошондой добуш бериптир, экинчисин билбейм ким экенин. Мына ушуну жена Цезаря должна быть вне подозрения дегендей кылып, кайрадан добушка коюп коюшубуз керек, бул принципиалдуу маселе. Ушул бардык барган талапкерлердин бардыгына андан да көбүрөөк добуш алууга мүмкүнчүлүгү бар. Эч кимде маселе жок. Кеп тек гана кылдай кыйшайбай барышыбыз керек деген маселе. Кылдай кыйшайбай барышыбыз керек. Эгер ушул норма Конституцияда же регламент жөнүндөгү мыйзамда жазылбаса, анда көз жумуп койсок болот эле. Мына ошол норманы биз эске алып коюшубуз керек. 83 статья менен 88 статьяны аралаштырбайлы, регламент жөнүндөгү мыйзамда. 88 статьяда жашырын добуш берүү деген берене өзүнчө так даана жазылып турат. Мына ушул жерден биз чекилик кетирдик. Аны мойнубузга алышыбыз керек да. Кайрадан эле процедураны башынан баштап добуш беришибиз керек. Себеп эч ким эч кандай шек саноодо болбошу керек, зарыл. Мен дагы бир жолу айтам, ушун азыр калгандан да көбүрөөк добуш алууга мүмкүнчүлүктөр болот. Тек гана процедураны бузбай кетели мыйзамды. Жок, көпчүлүк менен ушуну бүттү бекиттик деп айтсаңар, мен ушул стенограмма үчүн айтып койдум. Муну эске алып коюшуңуздар керек. Рахмат. Биринчи микрофон. Урматтуу депутаттар, биз жогорку кеңеш шайлоо үчүн төрагаларды биз жогорку кеңеш комиссия түзгөнбүз. Комиссия түзүп, комиссияда регламенттер негизинде, конституция негизинде өзүнүн ишин алып барды. Добушун берүү боюнча өзү комиссия чечим чыгарып, кандай добушун беребиз, кандай жүргүзөбүз деп өзүн бекиткенбиз протоколдорду. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, бул жерде биз адашпайлык,
Конституцияда жазылып турат. Жогорку кеңештин жыйынында добуш берүү деп өз жеке берет деген сөз бар. Бирок бул мыйзамдарга карата добуш берилет деп жазылган. Регламентте эгерде сиз Адахан Кенсанбаевич баягы айтып атпайсыз бизден бирөө кет деп. Ал жерде негизи регламентте укук берилет доверенность бергенге. Ошон үчүн бул жерде бул мыйзам бузулган жок. Биз да мурда ошол регламент негизинчи урмат төрага азыр протокол окулду. Азыр сиз добушка коюңуз, добуш менен бекитип коелук. Рахмат. 5-ci mikrofon. Мен түшүнөм. Авир соту деп айтканым бекер эмес. Азыр соодалашуу жолу менен туура эмес болуп калды деген азаматтар дагы силердин маселеңер чечилди десе, туура биздики чечилди, демек үн чыкпайбыз деп отуруп калып атат. Бул уят маселе. Ошол укуктук бөлүмдүн жетекчисин мен трибунага чакырып коюшка уруксат этсеңиз. 80 укуктук бөлүмдүн башчысы ким ушул жерде азыр? Регламентти алыңыз дагы 83 статья менен 88 статьяга бир түшүндүрмө берип коюңуз. 83 статьяда мыйзамга добуш бергенде фракциянын өзүнүн фракциясына ишеним катын берүүгө укуктуу деп турат. Бул мыйзамды кабыл алууда. 88-ci берени атайын такталып турат, жашыруун добуш берүү деп турат, берененин аты. Бизден жаш депутат ошондой кылып, мага бердиле ишеним катын, анан мен ошондой кылып добуш берип койдум дегендиги үчүн бизден тийиштүү чараны колдонобуз биз. Андай жолго барбаш керек. Конституцияны жана регламентти бузбай туруп, кылдай кыш айтпай кармаш керек ошол нерсени. Мына бөлүм башчы жигит сизди ошол регламенттин 83-чү, 88-ci беренесине бир түшүндүрмө берип коюңуз анда. Я. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Урматтуу Адахан Кенсанбаевич, сиз көтөргөн маселе Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 83-чү беренесинин 5-ci пунктунда жазылып турат. Жогорку кеңештин чечимдери жыйналыштарда депутаттардын жеке өзүнүн добуш берүүсү менен кабыл алынат деп турат. Туура. Бул биздин башкы мыйзам. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин регламентинин 88-ci беренесинде тактаана жазылып турат. Жашыруун добуш берүү деп. Жашыруун добуш берүү бул кайсыл? Бюллетен. Бюллетендерди пайдалануу менен жашыруун добуш берүүнү, бюллетендерди толтуруу жолу менен ар бир депутаттын жеке өзү жүзөгө ашырат деп жазылып турат. Beşinci mikrofon. Азамат абдан туура айтты. Дал мен айткан сөздү кайталады. Эгерде бузулуп калыптыр, бузулса деле шайланып кетти, кете беребиз десеңер, ал өзүңөрдүн ишиңер. Бузулдубу? Демек токтотуш керек дагы, аны кайрадан оңдош керек. Бүттү. Üçüncü mikrofon. Талант Турдумаганович, доверенность менен добуш берилди. Добуш берүү бүттү. Анда комиссия аны кабыл албаш керек эле. Биз эски регламент менен жашап атабыз. Жаңы регламент биз кабыл алып элекпиз. Ошондуктан добуш менен кете беребиз, добушка коюңуз, дагы алдыга жылы берели. Талаш бар, маселе жок. Биз эски регламент менен эски менен келатабыз азыр. Мыйзамда дагы ошондой. Ошого чейин ушинтип эле келгенбиз. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Мен кыскача ушул ача пикир тууралуу өзүм оюм айтып койсом дедим. Вот в статье 83 нашей Конституции, пункт 5 гласит: решения Жогорку кеңеша принимаются на заседаниях путем персонального голосования депутатов. Сөздүн ачыгын айтканда, мен ойлойт турат элем, ачуу же таттуу реалдуулук турмушту эске алганда, ушул эле өткөн комитеттин жетекчилери дагы деле өтөт. Бардыгыбыз чарчадык, үйгө кеткибиз келип атат. Бирок мыйзамды
сактап коелу деген эле ойда. Конституция юридикалык норма боюнча регламенттен өйдө турат. Ошончо баары бир конституцияны сакташыбыз керек го. Персоналдык түрдө. Өзгөчө комиссия ушуну такпаса белгилеп айтышыңар керек эле. Болбойт. Жеки өзү келсин, добуш берсин депчи. Эчтеке коркунучтуу жокко деп ойлоп турам. Конституциялык норма каалайбызбы, каалабайбызбы баары бир өйдө турат. Оюм ушундай. Урматтуу депутаттар, мен жана айтып кеткендей, мына азыр юридика бөлүм башчысы айткандай, мен бул жерде комиссия мүчөлөрү Жогорку Кеңеш регламент жөнүндө мыйзамы 86 беренеге мыйзамдалган таандык болгон маселелер боюнча добуш берүү боюнча ошону караганбыз да. Бул жерде мыйзам долбоорун таандык болбогон маселелер, мыйзам долбооруна таандык болбогон маселелер добуш боюнча берүү, аларды талкуулоодон кийин өткөрүлөт. Мында чечүү добуш укугун, андан ары добуш берүү укугун өткөрүп жол берүүгө жол берилет деп. Мен бул 86 беренеге Жогорку Кеңеш регламент жөнүндө мыйзамды биз мына эсептөө комиссия мүчөлөр ушу Жогорку Кеңеш регламент жөнүндө мыйзамга такаганбыз да. Эми азыр сиздер конституциялык мыйзам боюнча 83 беренени айтып атасыңдар, эми силер добуш менен чечесиңиздер. Урматтуу депутаттар. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Бул добуш менен чечилбейт. Добуш менен чечилбейт. Бул мыйзамда так даана жазылып калган. Ал мыйзамды биз кабыл алган эмеспиз. Күчүндө турган мыйзам. Конституциянын талабы да ошол болуп атат. Мыйзамдын талабы да ошол болуп атат. Эгер мыйзамсыз кете беребиз десеңер, кете бергиле деп атам мен. Маселе жок. Рахмат, 6-чы микрофон, анан 3-чү. Рахмат. Урматтуу депутаттар, Токтогул шайлоо округу Сулайманов. Ушул мына мыйзамдуулугун койбойсузбу добушка? Кимдин канчалык добуш берген көрөлү? Мыйзамдуулугун койбойсузбу добушка? Кимдин канчалык добуш берген көрөлү? Мына азыр айтып атабыз. Конституция бузулуп атат деп атабыз. Эми ошону добуш коюп көрүңүзчү азыр. Кандай болор экен? Рахмат. 3-чү микрофон, анан 1-чи. Рахмат. Манас округунан 20-чы Дастан Жумабеков. Урматтуу депутаттар, көңүл бурсаңыздар, анан юристтерден да сурагым келет да. Бул Конституциянын 83-чү беренесинин 5-чи пунктунда жазылып турат. Азыр кээ бир депутаттар ошого ссылка кылды да. Мисалы, Жогорку Кеңештин чечимдери жыйналыштарда депутаттардын жеке өзүнүн добуш берүүсү менен кабыл алынат. Туура, чечимди биз кайсы убакта чечим кабыл алабыз. Бирок добуш берген бул чечимге кирбейт да, арге биз өзүбүздүн оюбузду билдирдик. Ал чечимге жатпайт. Чечимди азыр мына токтомго добуш бергиле дегенде биз добуш берип туруп анан кийин чечимди кабыл алабыз. Регламенттин 86-чы беренесинде 2-чи пунктунда көрсөтүлүп, мындардан башка шайлоолор болсо, чечимдер кабыл алынса, ишеним кат берилет деп 86-чы регламентте так көрсөтүлүп турат 2-чи пунктунда. Мен ойлойм, азыр комиссияда ошого таянды го деп. Кандай дейсиздер? Рахмат. 1-чи микрофон. Эми Талап Турдунович. Ишеним фракциясы Сыдыгалиев. Кайрадан шайлоо кылалы, бүгүн эле кылып бүтүрөлү ошонун баарынчы. Мен сунушум ошо. Конституцияны сыйлайлы баарыбыз. Урматтуу коллегалар, эми
чынында талаш маселе болуп атат. Ошол күмөн болбош үчүн мыйзам менен кетели андачы. Кайрадан шайлоо болсун анда. Каршылык жокпу? Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 72, каршы 1, бары 73, катал 86, сунуш өттү. Комиссия, кайрадан жумушуңуздарды баштаңыздар. 6-микрофон процедурный.